Бисмиллахи рахмани рахим. Кереметтүү Меккеден баарыңарга Аллах Тааланын тынчтыгын, рахматын, берекесин каалап саламдашам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Урматтуу мекендештерим, акыркы күндөрдө биз соц тармактарда Кабанын айланасын, Масжиди Харамдын айланасын чебирткелер басып кетиптир деп кээде монтаждалган ар түрдүү сүрөттөрдү таркалып атат. Бул нерсени айтуудан мурда үч нерсеге токтолоюн. Быйылкы жыл Меккеде болсун, Саудия Араб мамлекетинде болсун, адаттан тышкары өтө көп жамгыр болгондуктан, жаан чачын көп болгондуктан, албетте, кээ бир жанагындай чебирткелер болсун, башкалар болсун, Кабанын айланасында жок эмес, бар. Экинчи маселе: Кабанын кечеси карап көрсөңүз, Кабанын айланасынын жарыктыктары, албетте, баардык курт кумурскалар болсун, чебиртке болсун, башка ар түрдүү жаныбарлар кечкурун ошондой караңгылыктан жарыктыкка келет. Үчүнчүсү, ал жерде Кабада шыпырылып, тазаланып, үйүлүп турган жердеги сүрөттөрдү адамдар тартып алгандан кийин ошону туура эмес бөлүшүп жатат. Ошондуктан, урматтуу мекендешим, биз ушул жердебиз. Кээ бир жерде көрүнөт, 10 метрде бир чебиртке көрүнүшү мүмкүн. Андай соцтегилердей жалган нерсе жок.